Ассалому алейкум, Facebook колдонуучулар! 16 август, Каракол шаарында күз берекеси. Мына клубника, кулпунай, өрүк, карагат, вишня, крыжовник, бар жок бар экен. Келип варенье жасагыла. Мына отдыхающийлер сөзсүз түрдө ушул мөмө жемиштерден алып кетиңиздер үйүңүздөргө. Биринчиден, арзан болот, и анан ушуну өстүргөндөргө стимул болот, келирге дагы өстүрүшөт. Ушул сатылса, ушунун баардыгы акча болсо, булар келирге дагы ушуну өстүрүп, терип, ушуга кам көрүп аракет кылышат. Мына караңыздар, могу крыжовникти эч ким жебей койбойт, бунун вареньесы укмуш болот. Мына кара карагат, могуну караңыздарчы, мындай бриллиантовый цвет. Могуну көрүңүздөр эми, мына кандай керемет! Кыргыздын жери керемет. Баардыгыңыздарды варенье жасагыла деп үгүттөйбүз.